Максым медиа каналы менен бирге болуңуздар. Маанилүү маалыматтар биздин каналда. 8-июндан тарта мечитке барууга уруксат берилет. Кийинки жумадан баштап, тактап айтканда, 8-июндан тарта Кыргызстанда диний мекемелерге, мечиттерге, чиркөөлөргө жана намазканаларга барууга коюлган чектөөлөр алынат. Мындай чечимди республикалык штаб Кыргызстандын мусулмандар дин башкармалыгынын жана башка диний мекемелердин өкүлдөрү менен кеңешкенден кийин кабыл алды. Өкмөттүн басма сөз кызматы бүгүн, 4-июнда тараткан маалымат боюнча, бул жайларда санитардык чаралардын сакталышын текшерүүнүн жана көзөмөлдөөнүн алгоритми, бет кап тагынуу, кире бериштен келгендердин дене табын өлчөө, социалдык аралыкты сактоо камсыз кылынышы керек. Республикалык штаб өлкө аймагында карантин күчүндө экенин эскертет. Ошондуктан жарандар санитардык гигиеналык нормаларды аткарууга, анын ичинде коомдук жайларда сөзсүз түрдө бет кап тагынууга тийиш, деп айтылат маалыматта. Булак: Баракелди. Максым медиа каналы менен бирге болуңуздар. Маанилүү маалыматтар биздин каналда.